Салиева 28-нин көчөсү, кичинекей узкий көчө. Мына жерде үй түшүп атат. Мына килейген КамАЗ мына жерден өтүп, мына тактай менен, мына тактайын көрдүңөр да, ушуну менен тетиги биздин газ өткөн темирди көтөрүп өткөзүп атышат КамАЗды. Если бул кокус жарылып, газ атылса, ким жооп берет? Жаш балдар ойнойт бүгүн, азыр го баардыгы мектепте, садикте. Ушуну ким көзөмөлгө алат? Каяка кайрылайлы? Же силерге сөзсүз бир адам өлүш керекпи, анан кийин келип текшересиңерби? Жол узкий, ушундакай кичине. Мына бул, мына КамАЗды көрдүңөр, тактайыны көрдүңөр. Мына ошо тактай менен мынаны көтөрүп атышат. Мына темирдичи, мына көрдүңөр да. Мына ушу килейген КамАЗ ушул жерден өтө албай калса, такта менен көтөрүп атышат. А бул атылып кетсе эмне болот? Атылгандан да бузулса, ким оңдоп берет бизге? Дагы эле байкуш ушу жительдер чогултабыз акчаны. Чара көрөсүңөрбү же көрбөйсүңөрбү, же каяка кайрылайлы?